Жогорку кеңештин бүгүнкү отурумунда 120 депутаттын ичинен 25 гана депутат катышты. Ошол аз эле депутаттар эртең менен башталган жыйында түшкө чейин бир топ маселелерди карап чыгышты. Анда бир нече депутат өлкөдөгү жаратылыш кырсыгы болгон айылдардын бүгүнкү абалына тынчсызданганын билдиришти. Депутат Жанар Акаев министрлер мамлекеттен айлык алганы менен алар аймактарда шайлоо участкаларында жүргөнүн айтты. Жогорку кеңештин бүгүнкү отурумунда жаңы дайындалган өкмөт мүчөлөрү ант беришти. Ант берүү аземине президент Алмазбек Атамбаев өзү да катышты. Алгач премьер-министр Сапар Исаков ант берди. Мен Исаков Сапар Жумакадырович Кыргыз Республикасынын премьер-министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Андан кийин биринчи вице-премьер-министр Толкунбек Абдыгылов, вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев, билим жана илим министри Гүлмира Кудайбердиева, маданият жана маалымат туризм министри Түгөлбай Казаковтар ант беришти. Экономика министри Артем Новиков жаш курагы боюнча мамлекеттеги эң жаш министр болду. Кыргыз тилинде ант берип, депутаттардын бардыгын таң калтырды. Мен Новиков Артем Эдуардович, Кыргыз Республикасынын экономика министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясынын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ыйык жоопкерчилик тартууга даярмын. Жаңы келген өкмөттүн курамында бир катар жаштар турганы менен өзгөчөлөнгөнүн социалдык тармактарда айтылып келет. Алты өкмөттө иштеген өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Боронов бүгүн 8-нче жолу ант берди. Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Кубатбек Боронов өлкөнү Алмазбек Атамбаев башкарган 6 жылда эң узак убакыт өкмөт курамында иштеп келе жаткан министр катары элдин эсинде калды. Ант берүү аземинде оппозициялык Республика Атажурт партиясынан 28 депутаттан 7 гана депутат жыйынга катышты. Ал эми Атамекен жана Өнүгүү Прогресс фракцияларынын депутаттарынын көбү ордунда болгон жок. Эскерте кетсек, үстүбүздөгү жылдын 25 августунда Жогорку Кеңештин кезексиз жыйынында каттоодон өткөн 102 депутаттын 97 өкмөттүн жаңы курамына жана программасына макул жана 5 депутат каршы деп добуш берген. 18 депутат добуш берүүгө катышкан эмес. Эртеси 26 августта президент Алмазбек Атамбаев өкмөттүн курамын бекитүү боюнча жарлыкка кол койгон. Аяна Мелисова, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.